Муса алейхиссалам, Муса пайгамбар, билебиз, калямулла, Алла Таала менен түзмө түз сүйлөшкөн. Пайгамбарлар экиге бөлүнөт: наби анан расул болуп экиге бөлүнөт. Наби — аларга китеп түшкөн эмес, расул — буларга китеп түшкөн. Муса алейхисалам, Иса алейхисалам, Давуд алейхисалам, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Китеп, буларды расул десеңиз да болот, наби десеңиз да болот. Китеп түшпөгөндөрдү жөн эле наби эле дейт, расул дейилинбейт, урматтуу туугандар. Демек, билебиз, Мусага дагы китеп түшкөн. Күндөрдүн бир күндө Муса алейхисалам баратса, өтө картайып калган, белдери бекчейип, көздөрү чекчейип, таяк таяган аксакалды көрүп калды. Картайып абышканын көрдү, бирок көкүрөгүнө крест илип алыптыр, алдына отту жагып алыптыр, ошол жерге барып ибадат кылып жаткан экен. Муса алейхисалам барып сурады: «Сиз качандан бери ушул отко сыйынасыз, сиз качандан бери ушинтип ибадат кыласыз?» десе, айтат: «490 жылдан бери ушинтип ибадат кылам дейт, 490 жылдан бери». Муса алейхисалам айтты: «Ушул убакка чейин сыйындыңыз, сизге эч бир пайдасы же зыяны деле тийбеди керек, же бир пайдасын же зыянын көрдүңүзбү?» десе, «Жок» дейт. «Андай боло турган болсо, сизди жана мени жараткан, асманды жана жерди жараткан, күч кубат берген Аллахка кайтып, ошондон сурап, ошондон ибадат кылып көрбөйсүзбү?» десе, аксакал айтат: «Мен 490 жылдан бери ушул бутка, ушул отко сыйынып атсам, эми Аллах Таалага кайтсам, Алла Таала мени кечиреби?» Муса алейхисалам айтты: «Аллах кечиримдүү, чын жүрөктөн кайтсаңыз, Аллах кечиримдүү». Аксакал айтты: «Эгер Аллах Таала кечиримдүү болсо, мага окшогон качкындарды дагы Аллах таала кабыл кыла турган болсо, анда келимеңди айтчы, кантип мен ислам динине кирем, ошону айтчы», — деди. Муса алейхисалам айтты: «Сиз ла илаха иллаллах, Муса расулуллах деп ыйман келтириңиз, ушул келимени айтыңыз, болду, ислам динине киресиз», — деди. Жанагы аксакал ла илаха иллаллах, Муса расулуллах деп ыйман келтирди. Муса алейхисалам кубанганча эле, бир кубанып бир аз баскандан кийин да өтө катуу кыйкырган добуш чыкты. Муса алейхисалам аркага келип калса, аксакал эсинен таанып калыптыр: «Мен ислам диниге кирдим, Алла мага окшогон качкынды кайрадан кабыл алды», — деп сүйүнгөндүктөн, ислам динин таптым, акыйкатты таптым деп кубангандыктан, жүрөгү жарылып, дүйнөдөн кайтыш болуп кетиптир. Муса алейхисалам жууп, кепиндеп жайга койду. Муса алейхисалам Аллах Таалага кайрылды: «Я Алла, өмүрүндө бир эле жолу ла илаха иллаллах, Муса расулуллах деп айтып, дүйнөдөн өтүп кеткен адамдын абалы кандай болду, мен ушуну билгим келип атат», — деди. Аллах субхана таала Жабырайыл периштени жөнөттү. Жабырайыл периште Муса алейхисаламга айтты: «Сен билбейсиңби, биз кимде ким ла илаха иллаллах деп бир эле айта турган болсо, чын жүрөктөн бүтүндөй күнөөлөрүн кечирип беребиз деген убадабыз бар, ошону билбейсиңби?» Муса алейхисалам келип туруп, коомуга айтып берип атат: «Ушул аксакал ушундай болуп туруп, дүйнөдөн кайтып кетти», — десе, коому, эли ушунчалык акылдуу адам экен, ла илаха иллаллах, Муса расулуллах деген сөздү жазып алып туруп, тамгаларын эсептеди. 24 тамга экен, 24 тамгадан турат. Айтты коому: «Андай болсо, Алла мээримдүү зат, ар бир тамгасы үчүн 20 жылдык күнөөсүн кечирип». Муну окуп алып туруп, менин башым иштебейт да, сразу калькуляторго салдым. 24-тү 20га көбөйтсөм, 480 болот экен. 480 жылдык күнөөнү Аллах субхана таала кечириптир. Алла мына ушундай кечиримдүү, боорукер, ырайымдуу зат, качан чын жүрөктөн тооба кыла турган болсоңуз. Албетте, сиз көп жерсе 60, болбосо 50, 30дун арасында кете беребиз, урматтуу тууган. Мына ошондуктан баардыгыбыз тооба кылайлы, кечирим сурайлы, чын жүрөктөн дуба кылайлы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн бекем кармайлы. Даярбыз, иншалла, баардыгыбыз.